Where are you from? Viva Mexico! Thank you. I'm good, and you? Good, thank you. Where are you from? I'm from Gabon, Central Gabon. Africa, and you? I'm from Kyrgyzstan. Kyrgyzstan. Yeah. Nice, I Nice like to your meet hat. you. Likewise. Yeah. Thank you, I like your shirt. Thank you, man, I appreciate that. Мынакей Кыргызстандан дагы бир өкүлдү таап алдым бул учактаган. Бүгүн тарых жасай турган күн 29 ноябрь Эмираттын улуттук күнүнө карата сабырдуулук жылы алктагында Emirates авиакомпаниясы бир жолку тарыхый атайын 2019 рейсти деген рейсти учурганы жатат. Бул рейске дүйнөнүн бүткүл ар бир улутунан учканы жатат. Ошол катарында биз дагы Кыргызстандан өкүл катары болуп ушул учакка отурабыз. Азыр биз мына регистрациядан өткөнүп жатабыз. Учак Дубайдан чыгат. Анан барып Умал-Куэмге барат. Нерде Умал-Куэм? Умал-Куэмден саат 11:20да Умал-Куэмде болот. 11:35де Расыл каймага барат. Анан кайра мындай келип туруп Атайын деген жерге барат. Атайын мына бул жакка. Атайын Emirates бит. Атайын Дубай Абу-Дабин Emirates. Атайындан Абу-Дабиге барат. 12:30да. Анан Абу-Дабине мындай келип туруп Дубайдын жээгин бойлой учуп кайра Дубайга келет. Регистрациядан өттүк. Эми бизде бул жерде зона эс алуучу зонасында тамактар күтүп турат экен. Азыр ушул тамактардан наам тартып анан жолубузду улантабыз. My friend, how are you? Yeah, good. Where are you from? Viva Mexico! Thank you. Yeah. See you in the plane. Hello, my friend, how are you? Hey, good, thank you. Where are you from?
Fiji. Fiji. Today is it gonna be a World Book of Records? Yes, Guinness World Records, because Emirates is doing the unthinkable in the world, bringing all the nationalities together on one flight. And I think it's a very special treat for all of us in this country. Thank you. We Enjoy thank the you. flight. We thank you. Hello, my friend. How are you? I'm good. You? Good, thank you. Where are you from? My name is Michael, representing Ghana. Thank you very much. Мына биз учактын ичине киргене жатабыз. Дүйнөнүн ар тараптан келген ар түрдүү маданияттардын жана улуттардын символу катарында кол кармашып, толеранттуулукту даңазалаган бул панорама сүрөтү учактын эки жагын жасалгаланган экен. Мына азыр учактын ичине коридордон өтүп баратабыз. Бул учак толеранттуулуктун жылы, же болбосо сабырдуулуктун жылы алкагында Эмираттын Улуттук күнүндө ушундай бир жолку тарыхый учакты рейсти учурганы жатат. Бул рейстин ичинде ар өлкөнүн улуттарынын өлкүлдөрү учканы жатат. Биз менен кошо азыр бул учак 11:30 учуп Бириккен Араб Эмирликтерин учуп айланып, Алайын Эмирлигинен Расалхайма, Абу Даби, анан акыры келип Дубайга конуп келет. 1,5 саат бою ушул учакта учкандан жатабыз азыр. Hello, good morning. Yes. Oh, family, okay. Hello. 75ке барат экенбиз. Hello, how are you? Good, how are you? Good, thank you. J, I am H, so we can sit together. Салам алейкум, дос. Кандай? Каяктан? Спасибо. Как ты? Да, нормально. Как сам? Слава Богу, все хорошо. Счастливого полета. Счастливого полета. Friend, Hey, how are you? I'm good, and you? Good, thank you. Where are you from? I'm from Gabon, Central Gabon. Africa, and you? I'm from Kyrgyzstan. Kyrgyzstan. Yeah. Nice. I Nice like to your meet you. hats. Likewise. Yeah. Thank you. I like your shirt. Thank you, man. I appreciate that. Nice. Enjoy the flight. You too, man. Good, how are you? Good. Where are you from? Ivory Coast. Cool. All the way from Ivory Coast. I'm from Kyrgyzstan. Kyrgyzstan, good. Enjoy the flight. You too. Thank you. Bye bye. Good. Таир, салам. Алейкум салам. Как ты? Нормально, спасибо. Да. Откуда ты? Скажи. Добро пожаловать. Спасибо. Enjoy the flight. Привет всем. Let's be part of history. Да. Говорят, что это попадет в Гиннес. Да? О, всегда хотел, всегда мечтал, чтобы мое имя было в книге рекордов. Да. Вот. Хотя Давай. бы так. Счастливо. Адамдар дагы чыгып атат, келип учак болгон жок. Бардыгы шаңдуу маанайда учакка отурганы бар. Отуруп жатышат. Дүйнөнүн 200 өлкөсүнөн келген адамдар бүгүн бул учакта отурушат. Эмираттын улуттук күнүнө карата, сабырдуулук жылына карата, сабырдуулукту, ар тараптуу маданиятты даңазалаган бүгүнкү учак асманга чыгып, айланып, Эмиратты бир айланып чыгып, кайра конот. Мынакей Кыргызстандан дагы бир өкүлдү таап алдым бул учакта. Кандайсың, өзүң кандай сезип жатасыңыз? Жакшы, рахмат. Өзүңүздөр? Жакшы, рахмат. على الرحلة رقم 2 with me is Captain Abbas Shabazz from the United Arab Emirates and Senior First Officer Karen Harry from Paraguay. It's my pleasure to welcome you on board on flight EK2019, a flight of many different nationalities that are sharing this special flight together. Most amount of nationality together we're one. You're only one to
бул учак дагы асманга көтөрүлдү. Өтө бийиктикте учпайт экен. Жерге жакын учуп кетип атат. Сабырдуулук жылы 2019 тамактары. Рейстин ортосунда дагы тамак берип жатат. Тамагы дагы мындай сабырдуулук жылы деп түзүлдү. Рейс 1 саат болгон үчүн мындай тез татым тамактар бар экен. Биякта сэндвич, кекс, анан жемиштен салат, суу, анан печеньелер. We have 145 nationalities. Official Guinness World Record title. Congratulations, you're everyone. Thank you for coming and joining us in today's flight. Абу Дабиге көздөй учуп баратат. Абу Дабинин жээгинен чыгып анан Дубайга көздөй жөнөйт. Гиннес Китебине кирдик, рекорд койдук. 142 улуттардын өкүлү бир учакта учуп жүрөт. Бизге сертификат тапшырып жатышат азыр. Thank you very much. One more? Yeah. Азыр учакта учуп баратабыз, конойн деп калдык. Эсептеп чыгышты канча бул учакта, бул рейсте канча улуттун өкүлдөрү бар экен дүйнөдөн. 145 болуп чыкты. Ошондуктан Guinness рекорд китебине түштү. Ошонун баары сүйүнүп жатып, мындай сертификаттарды тапшырып беришти. Бул сертификаттын ичинде мындай куттуктоо баракчасы бар экен. Wait for me. Show your certificate now. Yay! Thank you very much. That's the power of aviation. It brings the world. Hello? Come here, meet me. Then you be my friend as well. All right. Would you like to do one more time? Okay. You know, I met so many friends on this flight. That's the beauty of aviation. When we land, we're all gonna be friends together, right? Yay! Actually looks like Chinese. Your dress? Oh, it's a Vietnamese dress. But you're from not Vietnam. You're from where? Uzbekistan. Oh, interesting. So I think it's a global thing now. You can dress anything you want as the country, as the globe is one. Wow. Very interesting dress. A Vietnamese dress, Uzbekistan, because the globe is one. Дубайды бойлой учуп баратабыз. Азыр Дубайга жакындап калдык. Конгонго. Мына учак тейлей баштады.
Uçaktan çıktık. Biz de ушундай тосуп алып атышат. Атайын тарыхый бир жолку рейс. Ana bizim artist көйнөк кийген кызыбыз. Дубай аэропортуна кайра кайтып келдик. Бул жерден эми кайра башка өлкөдөн келгендей катары кайра өлкөгө кирип келишибиз керек. Паспортный контролдон өтөбүз азыр.